Assalamu alaikum agayın. Salamatсызбы көрерman. Бүгін эми bir мына аксакалдардын кайрылуусу көптөн берки ушул дүйшөн сен эле айт деп жүргөн bir көйгөйлүү маселени Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго ушу жолдоп айткыбыз келип атат да. Урматтуу президент, салт боюнча айтканда кадырлуу Садыр Нуркожо уулу, мына биз кеп кыла турган маселе көйгөй Ордо oyunu жөнүндө болот да. Ордо деген бул өзүңүз да билесиз, бул Кыргыздын байыркы oyunu. Ордо деген резиденцияны, азыркы айтканда ак үй дегенди, борбор дегенди, мамлекет дегенди түшүндүрөт да. Ушул Ордо oyunu көп жылдардан бери, эми союзду айтпаганда дагы өгөй баладай болуп келатат. Бул кечиримсиз, биздин улут үчүн кечиримсиз. Мамлекет башчысына дагы айта турган чоң маселе сөз ушул. Бул улуттун oyunu. Кыргыз гана ойногон касиеттүү десек да болот. Мындай бир кайталангыс десек да болот. Байыркы Алтайда жүрүп, Манас Айкөл Манас атабыз көзүн ачып биринчи ойногон oyun. Ордо oyunu ойногон а киши. Ошол Манас атабыз, Баатыр атабыз Ордо менен oyunун баштаганда, анан кийин андан бери келгенден Ордо ушул кылымдарды сүрүп отуруна биздин 21-жылга келди, кылымга келди. Бирок мына спорт жагынан аралашканда дагы спорт комитети деп коелу. Андан кийин улуттук оюндардын дирекциясы ойнолуп жүрөт, бирок мындай чалажан ойнолуп жүрөт да. Анча көңүл бөлүнбөй келатат. Ушуну эми сизге кайрылууга туура келет. Анткени мына көлдөгү жана Урух Ордо Ташкул керексиз архитектуранын гении куруп кеткен Урух Ордону колго алып атасыз. Нарк жөнүндө айтып атасыз. Бардык баягы эски биздин урухий тамырлар мына ошонун шарапаты менен козголуп, элибиз кайрадан бир эски дебейт муну, улуттун урух тамырына кайрылып, ошо менен бекемделип, кыртышыбыз бекемделип аткандай болуп атат. Анан прогресске жылабыз. Ошон үчүн мына жерде биз кай жерде турабыз? Мына жанымдагы Абдылдаке өзү кетмен төбөдөн мына Ордо атып жүрүп Генедейинен Ордо деп келаткан аксакал мына. Бул Абас байке, бул киши нарын тарапта төрөлгөн, ошол Ордо аткан кишилер да. Бул эки аксакалды эмне үчүн мен үйүнөн чакырып келдим? Мына экөөтөн күйүп, мага айтып жүрүшөт. Мага айтпай булардын кайрылбаган чоңдору калган эмес убагында. Була жалпы Ордонун oyunu, урматтуу президент. Бизде Кыргызда бүгүнкү күндө албетте байыркы Ордо тарыхый oyun домпой менен аткан. Мына домпой көрсөтсөң, чүкө, мына бу чүкө, анан домпой, мына домпой. Бул уйдун казак айтканда уйдун ашыгы дейт казактар. Мына уйдун домпой менен айткан. Андан кийин мына бу Ысык көл нарын тарапта мындай авалак менен тоо текенин мүйүсүнөн жазалган авалак менен атышкан да. Бул прогресс деп коелу. Жанагы Көкбөрүдө тайгазан деп чыгарышкандай, кийин ошондой мунун дагы спорттун түрлөрү чыгат да, улам бутактап. Ошол сыяктуу нарын, Ысык көл, Тогустору, Суу Замыр аймактарында ойноп келатат. Бул 1,5 кылым болуп калды менимче. Ушундай да, туурабы? Анан эми биздин сизге кайрылып атканыбыз, урматтуу президент. Мына бул жер Акаев бийлигинин учурунда мына бул кадырлуу академик бар болгон бизде Какеев деген. Ошол кишинин убагында мына улуттук университеттин башкы корпусунун мына түштүк жагында ушул Ордо деп курулган аят мына бу. Мына бул жерге Боси тибинде абдан жакшы курулган, үстү жабылган, ушул жерде ойношчу. Анан быйылкы азыркы жетекчилик булардын баарын алдырып салыптыр. Тетиги Ордо борбору дегенди жазуу бар эле татынакай. Мына мындай арка кылып жаздырган. Алар эми кандай кыргыздын балдарыбы, кыргыздын тукуму эмеспи деп да шек кетет эми. Аларга мен күнөө арта албайм. Ушунун баарын алдырып салышты. Булар эми бүгүн Ордо ойной турган эч бир аянт жок. Эми ошо Ордо oyununa анча деле чоң аянт кетпейт. Бул эми мына аксакалдардын зарга акшап келатканы, бул oyun Кыргыздын жанагы айтып аткандай Ордо деген резиденция, мамлекеттүүлүк, мамлекетти сактоо деген өтө кылдат oyun. Бул акыл эстин да oyunu, дене түзүлүштүн чыңдоонун да oyunu, кыймылдын oyunu, акылдын oyunu да. Анан муну эми азыр колго албаса, кийинки муун унутуп кетет. Мына аксакалдар дүйнөдөн өтпөс киши жок, баарыбыз өтөбүз. Өтүп кетсе мунун өзгөрүп кетет. Эми жакында кечээ Абдылдаке айтып атат, Жалал Абадта Ордо боюнча ошо чемпионат өткөн атат.
мен чемпионаттарына барып көп жолу катышып көрдүм. Мамлекеттен дурустап bir аянты болбосо кайдан жакшы көңүл бөлүнөт. Ал ойной турган bir стадион эми мынандай кенедей жерди кайра жаптырып атса каяктан стадион болот? Эми буга чоң аянттын кереги жок эле. Мына кечөө жакында кышында эле чалышты, жакында кечөө да чалды. Американын Огайо деген штатында, мына орусча айтканда Агая деп айтылат экен, ошол жерде кыргыздын жигиттери чалып атат мага. Биз оордатып атабыз, көрбөйсүзбү ошол орай айтканда тентип кеткен балдар өзүнүн рухун унутпайлы деп ошол Америкадан оордатып атышат. Ошолор эрежесин жазып бериңиз байке, бизге китебин жазып бериңиз деп кайрылат. Мен буга чейин жазып келдим. Орду оюнун көңүл бөлбөгөн президент же болбосо ажо, кыргызча айтканда ажо боло албайт деп жазгам кезинде, айлам кеткенде. Чынында орду ошондой биздин рух, кыргыздын ак калпак, кыргыздын чыныгы урук тамыры. Дагы да айталы, Айкөл Манас атабыз ойногон оюн. Ошон үчүн буга көңүл бөлүү керек да, оюндун башына коюу керек. Мен Айкөл Манас оюндары деген китеп жазганда башына койгом. Мына бул абдан тактыкты, акбас, карабас деген философиялык мааниси бар чоң оюнда. Муну ойногон киши биринчиден тактыкка, тазалыкка, тыкандыкка, чеберчиликке машыгат. Анан жанагы бүт оюндарында тетиги чүкө деген жоокерлер, домпой менен абалак баягы жол башчы, кол башчы, анан коргоо, хан, анан жыдыман деген ушундай калыс деген булардын оюндун каражаттарын айтып атам да кыскача. Ошон үчүн эми биз сизге кайрылбаска арга жок калды. Себеби бул кишилердин көңүлү калган. Көп кишиге, жогорку кеңешке, депутаттарга бир кездеги да. Анан бул азыркы жаңы бийликке, мэрияга кайрылып келатышат, бирок эч жооп жок. Ошон үчүн кадырлуу президенттин өзүнө кайрылып атат. Биз ошол ордочулардын атынан сизге кайрылабыз. Бул орду оюнуна бир көңүл бөлүп койсоңуз жакшы болот эле да. Дагы айталы, биздин жана идеологиянын, улуттук идеологиянын бир чоң салаасы улуттук оюндар болсо, ошонун ата башы ушул жол башчысы орду оюну да. Ошон үчүн мына аксакалдар, сиздер дагы эки сөз каалооңорду айтып койгула президентке кайрылып. Эми урматтуу президент, сиздин жолуңуз ачык болсун. Кудай колдосун, ден соолукта болуңуз. Анан Керим акенин айтып аткан сөздөрүн анча-мынча эстеп койсоңуз, биздин сурообуз ушул эле. Мен да урматтуу президент болгон сөздү Дүйшөн Керимов айтты. Мен сизге ден соолук каалайм, өмүрүңүз узун, ден соолук чың болуп көп жашаңыз. Мына эми аманчылык болсун. Бизде илгери ушул мен бала кезде да оордатып чоңойдук, ат башы деген жерде. Мен билгенден ордонун чекесине келип ушул түлөө кылчу илгери. Жанагы мындай айтканда бала көрбөй жүргөндөр, bir жакшылыкты самагандар келип ордодон баталып келчү да. Ошондо аксакалдар айтар эле, хан ордо колдосун деп. Демек бул кыргыздын абдан бир чоң касиеттүү оюну, байыркадан келаткан. Ошон үчүн президент бизди аксакалдарды угат деп ойлойм. Биздин урук тамырыбыз, жанагы келечегибиз ушул сиздин жарлыгыңыз жанагы наркта болуп атпайбы? Ошол наркка башында ушул агым менен жүрө берсек, анда мамлекетибиздин келечеги болот. Аманчылык болсун, ден соолук болсун деп тилейли.